大家好，欢迎大家参加韩语水平考试辅导课。今天给你们介绍一下 HSK 的整体内容。Sağolunuzdur. Bugün HSK жөнүндө сабагыбызды баштайбыз. HSK жөнүндө сүйлөшөбүз. HSK 1. 150 жаңы сөз бар. Бирок экзамен учурунда 150 гана сөз келет деген гарантия жок. Ошондуктан көбүрөөк сөз билсек өзүбүзгө жакшы. HSK 1'din 2 bölümü var. Tingli жана юэду. Ар бир bölümdün içinde дагы ондай тапшырмалар бар. Демек, tingli bu fendin içindeki tapşırmanın bardыгы birдей эмес. Жалпы 40 суроо жана 35 минут убактыбыз бар. Ал суроолор кандай? Тапшырмалардын негизи эле көрүнүшү кандай? Ошол жөнүндө бир аз маалымат. Биринчи, сүйлөмдү кээде бул жерде татаал сөз болот же жөн эле сөз болот. Угуп, сүрөткө карап туура же туура эмес деп белгилейбиз. Мисалы, 做菜，做菜， бул жерде туурабы туура эмеспи? Албетте туура эмес. Туура эмес деп белгилейт. Себеби зо цай деп атат. Ал деген тамак жасоо. Кыз эмне кылып атат? Сииван. Идиш жууп атат. Экинчи тапшырмада сүйлөмдү угабыз дагы сүрөттөн тандайбыз. Мисалы, 老师，请喝茶。老师，请喝茶。 биринчи бизге тааныш сөздөрдү кармап алабыз. Лашы, ча, ча болсо чай демек, ал менен жогу х келиши мүмкүн. Ошентип бул жерден чайды таап алабыз. Си, рис эмес, лапша эмес. Негизи экзамендинде киргенден кийин ушул нерсеге көңүл буруш керек. Өзүң билген сөздөрдү кармап калганга, билбеген сөздөргө такалыштын кереги жок. Үчүнчү тапшырма диалогду угуп, сүрөттөн туура жоопту белгилейбиз. Мисалы, улам барган сайын татаалашып баратат, 儿子在学习。喂，他在打电话。 Бул жерде өзүбүзгө тааныш сөздөрдү издейбиз дагы. Мисалы, ши, си болсо бир китеп болмок же аудитория болмок. Бул жерде жок. Андан кийинки тааныш сөз диенхуа. Да, диенхуа значит телефон. Бирөөгө телефон чалган жатат деп сини белгилейбиз. Бул жерде 5 сүйлөм болот. 5 сүйлөм айтылат жана аларды A, B, C, D, E кылып катары менен белгилейбиз. Аудиого жараша жоопторун жазабыз. Төртүнчүдө сүйлөмдөрдү угуп, туура жоопту белгилейбиз. 明年3月来中国。王小姐什么时候来中国？ Бул дагы эки жолу кайталайт. Мен убакыт албаш үчүн бир эле жолу кайталатайын. Сүйлөмдү угабыз дагы суроосун угабыз акырында. Суроо эң маанилүү. Суроодо эмнени сурап атат? Кээ бир убактарда место болушу мүмкүн, же болбосо дата болушу мүмкүн, же бирөөнүн кийимдин түсү болушу мүмкүн. Ушундай бир маанилүү нерселерге көңүл бурабыз. Жогоркудай 4 тапшырма менен тиңли бул фен бүтөт. Андан кийин баштайбыз биз юэду. Юэдунун биринчи тапшырмасы сүрөттөрдү карап, астында жазуусун карап, туура же туура эмес деген белгини коебуз. Бул жерде шуэй, шуэй деген суу. Демек бул жер суу эмес. Ошол үчүн бини белгилейбиз. Экинчи мисал, сюшаң, сюшаң демек сумка асынып турушат. Булар окуучу болушу мүмкүн. Ошол үчүн эй деп белгилейбиз. Экинчи юэдунун экинчи бөлүмү. Сүрөттөрдү карап, аларга бул жерде берилген 5 сүйлөмдү тандап бул жерге жазабыз.
кайсыл сүрөт кайсы сүйлөмгө туура келет экен. Эң биринчи өзүбүзгө тааныш сөздөрдү издейбиз. Мисалы, 和爸爸说再见. Бул жерде 和爸爸说再见. Эгер атасына кол булгап жакшы калдып атат, атасы менен коштошуп атат десек, бул жерде бала болушу мүмкүн, кичинекей жаш кыз болушу мүмкүн. Эгер билбесеңиз, мисалы биринчи суроону билбей калсаңыз, аны коюп экинчисине өтүп кетебиз. 他怎么不说话不高兴了? Эгер муну дагы билбесеңиз, кийинки суроого өтөсүз. 雨这么大，我们怎么回家? Үй деген сөздү билебиз. Бул жамгыр. Демек жамгыр болсо, эң чоң ыктымалдуулук бул зонтик көтөргөн адам. Демек ушундай карап, улам билгенибизди белгилеп, аны сразу үстүн чийип ташташыбыз керек. Убактыбызды алдыртпаш үчүн. Андан кийинки тапшырма. Юэдонун 3-чү бөлүмүндө бирин-бири толуктаган сүйлөмдөр бар. Диалог болушу мүмкүн. Мисалы, 中午想吃什么? 想吃什么? Чы деген сөздү билебиз. Демек, жей турган нерсе, бул жактан жей турган нерсе издейбиз. Таптык, мифан бар экен. Демек, сразу сени бул жерге жазып алабыз. 前面那个人是谁? Бул суроо белгиси болуп атат. Демек, бул жактан сен кимди тааныйсың деп атат. Экинчи суроодо 前面那个人是谁? Тиги алдыда бараткан ким деп сурап атат. Бул жерде адамдардын аты болушу мүмкүн, кесиптин аты болушу мүмкүн. Ошондолорду издейбиз. Эгер таппасак, бул жерде буренши, тааныбайм деген сөз. Эң büyük ыктымалда ушул болушу мүмкүн, эң чоң. Мисалы, кийинки суроо 前面那个人是谁? Алдыда бараткан тиги киши ким деп сурап атат. Бул жактан жол Зайна тиги жерде эмес, охын сиухан. Бираз логикага жатпайт, мифан кетти, саат жөнүндө сураган жок, буренши, тааныбайм. Демек ушул болот. Ушул сыяктуу кылып, улам билгендерибизди алып салабыз дагы, ошондо тапшырма оңой болот, жеңилдетип алабыз. Андан кийинки 4-чү бөлүм. Берилген сөздөр менен сүйлөмдөгү боштуктарды толтурабыз. Бул жерлерде кашанын ичи боштук турат. Ошолорду толтурабыз. Бул жерде логикага таянабыз көбүнчө. Мисалы, 我和我先生都爱看电影. Мен жана менин жолдошум барбыз. Кино көргөндү жакшы көрөбүз. 他想去中国学习汉语. Кытайга эмнеге барат? Эң чоң ыктымалдуулук бул кытайчаны үйрөнүш үчүн. Ошол сыяктуу логикага таянып көпчүлүк учурда белгилейбиз. Айтып кетчү нерсе, сөздөрдү, иероглифтерди жакшы тааныш керек. HSK 1де негизи берилген 150 сөздү абдан жакшы билсек, анда HSK 1ден өтпөй калуу мүмкүн болбосо керек. Ошол үчүн ушул сөздөрдү жана сүйлөмдүн курулушун, ошол үчүн ушул 150 сөздү кааласаңыздар ага кошуп дагы бир канча сөздөрдү, эң керектүү колдонулган сөздөрдү жаттап, иероглифтерди таанып алсаңыздар абдан жакшы болот.